Эскроу эсеп. Эскроу эсеп — бул атайын банктык эсеп. Анда белгилүү бир шарттар аткарылганга чейин эки же андан көп тарапка тиешелүү документтер жана каражаттар сакталып турат. Эскроу эсептери көбүнчө кыймылсыз мүлк менен байланышкан келишимдерде колдонулат. Анда сатып алуучу жана сатуучу акчалардын жана документтердин үчүнчү тарап аркылуу өткөрүлүшү тууралуу макулдашат. Бул болсо келишимдин коопсуздугун жана баардык шарттардын аткарылышын камсыз кылат. Мунун иштөө тартиби төмөнгүчө. Биринчи, шарттарды макулдашуу. Сатып алуучу жана сатуучу каражаттар сатуучуга кайсы шарттарда өткөрүп берилери жөнүндө макулдашат. Экинчи, эскроу эсеп ачуу. Сатып алуучу каражаттарды эскроу эсепке которот. Үчүнчү, шарттарды текшерүү. Эскроу агент келишимдин баардык шарттарын аткарылышын, документтердин текшерилишин, тараптардын милдеттенмелерин аткарылышын көзөмөлдөйт. Төртүнчү, келишимди аяктоо. Баардык шарттар аткарылганда эскроу агент каражаттарды сатуучуга, ал эми документтерди сатып алуучуга өткөрүп берет. Эскроу эсебинин негизги максаты — милдеттенмелердин аткарылышын камсыз кылуу жана тараптардын тобокелдиктерин минималдаштыруу.